Assalamu alaikum урматтуу агайын туугандар. Биз бүгүнкү чыгарылышыбызда Иран мамлекети тууралуу башкача өңөттө кенен сөз кылалы деп чечтик. Биздин каналга каттала кетиңиздер. Иран тууралуу сөз болгондо көбүнчө санкциялар, мунай же саясий тирешүүлөр гана биринчи планга чыгат. Бирок бул өлкөнүн тамыры өтө тереңде. Иран бул жөн эле картадагы мамлекет эмес. Бул улуу башкаруучулар Кир жана Дарий сыяктуу легендарлуу падышалардын мурасын алган. 3000 жылдык тарыхы бар улуу цивилизация. Бир кездерде дүйнөнүн жарымын башкарган Персия империясынын руху бүгүнкү Ирандын ар бир ташында ар бир илимий жетишкендигинде сезилип турат. Бул тарыхта өзүнүн мамлекеттүүлүк маданияты, стратегиялык акылы жана багынбас мүнөзү менен эс калтырган эл. Бүгүнкү күндө да Ирандын ички мүмкүнчүлүктөрү жана табигый байлыктары таң калыштуу деңгээлде терең. Анын ички күчү бир нече маанилүү тармактардан курулат. Биринчиден, бул илим жана жогорку технологиялар. Иран 40 жылдан ашык убакыттан бери сырткы кысымдардын жана чектөөлөрдүн курчасында жашап жаткандыктан, өзүн өзү камсыз кылуу ыкмасын өтө жогорку деңгээлге жеткирген. Алар рак ооруларына каршы татаал дарыларды жана заманбап вакциналарды эч кимдин жардамысыз өз алдынча чыгарышат. Ал эми нанотехнология, башкача айтканда, эң майда бөлүкчөлөр менен иштөө илими боюнча Иран дүйнөлүк рейтингде алдыңкы 10 мамлекеттин катарына кирет. Экинчиден, бул кубаттуу өндүрүштүк база. Көпчүлүк Иранды мунайга гана бай деп ойлойт, бирок алардын автомобиль куруу жана болот эритүү өнөр жайы абдан өнүккөн. Алар жакынкы чыгыштагы эң ири авто өндүрүүчүлөрдүн бири. Көчөлөрүндө өздөрү чыгарган самант же болбосо тара сыяктуу унаалар толтура. Бул мамлекеттин өз алдынча ири техникаларды чыгарууга кудурети жетерин далилдейт. Үчүнчүдөн, бул билимдүү жаштар жана күчтүү инженердик мектеп. Ирандын жогорку окуу жайлары дүйнөдөгү эң мыкты адистерди даярдайт. Мыкты акылдардын чет өлкөгө кетип жаткандыгына карабастан, өлкө ичинде калган кадрлар маалыматтык технологиялар, ракета куруу жана өзөктүк ядролук физика тармагын укмуштуудай алдыга жылдырышкан. Ошондой эле Иран бул табигый транзиттик борбор. Алардын темир жол тармагы жана деңиз порттору Борбордук Азия үчүн дүйнөлүк океанга чыгууга эң кыска жана эң арзан жол болуп саналат. Түндүк түштүк эл аралык соода жолунда Иран негизги ролду ойнойт. Кызыктуу факт, Ирандын ички рыногу 85 миллиондон ашык адамды түзөт. Бул дегендик, эгер сырттан эч нерсе келбей калса да, мамлекет өзүн өзү багып, өзүн өзү камсыз кыла ала турган ички керектөө кубатына ээ дегендик. Биз Иранды көбүнчө жабык өлкө катары көргөндүктөн, алардын мындай ички өнүгүү динамикасын байкабай калабыз. Бирок бүгүн бул гиганттык мүмкүнчүлүктөр тарыхый чоң коркунучтун алдында тургандай. Себеби өлкөнүн башкаруу системасында терең ажырым. Тактап айтканда, бийлик башындагылардын ортосунда чоң жиик пайда болгондой болууда. Бир тарапта мамлекеттин чарбалык ишин тейлеген президент Мазут Пезешкиян, экинчи тарапта өлкөнүн эң таасирлүү аскердик түзүмү болгон Ислам революциясынын сакчылар корпусу турат. Бул эки башкаруу борбору бүгүн бир пикирге келе албай, бири-бирине каршы тургандай. Президент Пезешкиян Ирандын өндүрүшү жана илими дүйнөлүк рынокко чыкпаса, ички ресурстар эртеби кечпи түгөнөрүн түшүнгөн прагматик жетекчи. Ошондуктан ал бүгүнкү согуштук чыңалууну тезинен басаңдатууну жана тынчтык келишимдерине барууну талап кылууда. Анын 3-4 жумалык эскертүүсү бул Ирандын экономикасын биротоло кыйрап кала электеги акыркы мүмкүнчүлүк. Президенттин көз карашында, эгер дипломатия жеңбесе, мамлекеттик аппарат толугу менен шал болуп калышы мүмкүн. Ал эми аскердик жетекчиликтин стратегиялык багыты такыр башкача. Алар Ирандын 1000 жылдык тарыхын жана технологиялык жетишкендиктерин биринчи кезекте согуштук кубат катары гана көрүшөт. Алар үчүн өлкөнүн ички мүмкүнчүлүктөрү бул согушту чексиз улантууга жардам берген курал гана. Бул аскердик блок үчүн келишимге баруу алсыздыктын белгиси катары кабыл алынат. Ирандын трагедиясы анын алсыздыгында эмес, анын өтө күчтүүлүгүндө. Өзүн өзү камсыз кыла алган ички рыногу жана жогорку технологиялык базасы бар өлкө ички саясий ажырымдын айынан өзүн өзү жеп салышы мүмкүн. Эгерде президент менен аскердик блок тил табыша албаса, Ирандын 85 миллиондук эли, анын алдыңкы илимпоздору жана
Борбордук Азияга жол ачкан стратегиялык порттору экономикалык кыйроо менен ички башаламандыктын кучагында калышы мүмкүн. Иран бул потенциал боюнча дүйнөлүк держава боло турган өлкө. Бул мамлекеттин тарыхында кир менен дарый курган улуулук бүгүн чоң сыноодо турат. Анын келечеги согуш майданында эмес, Тегерандын ичиндеги кабинеттерде чечилүүдө. Же Иран өзүнүн илимий, маданияты жана транзиттик мүмкүнчүлүгү менен дүйнөгө кайрадан ачылат, же саясий өжөрлүк бул улуу мүмкүнчүлүктү тарыхтын чаңында калтырат. Бүгүнкү Иран бул өтмүш менен келечектин, акыл менен кылычтын ортосундагы тагдыр чечүүчү күрөштүн очогу. Биз бул процесстин кандай аяктарына жакынкы апталарда күбө болобуз. Биз менен болуңуздар, биздин каналга каттала кетиңиздер. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.